Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Бул эки дарыгер берүүсү. Анын алып баруучусу мен Эрмек Исмаилов жана кесиптешим Бегим Ажетимишева. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүнкү биздин программабызда коногубуз Абдиева Айжан Токтоналиевна, педиатр. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Бүгүн биз Бегим Ай экөөбүз сиз менен сасык тумоо тууралуу маек куралык деп чечкенбиз. Дегенде сасык тумоо деген эмне? Ошондон баштайлы. Эми бул сасык тумоо оорусу суукка калганда башталат. Дене табынын көтөрүлүшү, алсыз болуу, жөтөлдүн пайда болушу, муундардын оорушу, бул адамдан адамга жуга турган оору. Жугушуу жолун айттыңыз да, сөзсүз түрдө. Адамдан адамга депчи, анын кандай жол менен адамга болгондон кийин ошону дагыраак айтып берсеңиз. Адамга адамга жугуу жолдору бул саламдашканда, жакын турганда, эми орусча айтканда воздушно-капельный деп коет. Эми аба аркылуу жуга турган оору, жөтөлгөндө, эми биз азыркы учурда бет кап тагынбай жүрүп жанында жүрсө, азыр аралыкты сактабаса, ошол убактарда жугат адамдан адамга. Анан дагы бир жугуу түрү, үй бүлөдө бирөө ооруп аткан болсо сасык тумоо менен, ал аралыкты сактабаса, бет кап тагынбаса же чогуу жүрсө бир бөлмөдө, ошондо да жугушу мүмкүн. Дагы бир жолу энеси ооруса, баласына жугушу мүмкүн, эмизип аткан баласына жугушу мүмкүн, бет кап тагынбаса, колун бат-баттан жуубаса, ошол учурларда дагы жугат. Мисалы үчүн баланы энеси эмизгени деп айтып атасыз. Сүт аркылуу жугушу болушу мүмкүнбү? Жок, сүт аркылуу жукпайт. Бул аба аркылуу гана жуга турган оору. Түш көргөндө же болбосо башка учурларда. Азыркы учурда ковидке деле окшоп кетет экен да, чынында айтканда. Ооба. Тиги анан эң алгачкы белгилери жөнүндө айтып кете аласызбы анча? Эң алгачкы белгилери баштын оорушу, дене табынын көтөрүлүшү, муундарын оорушу, алсыздык. Ушул учурларда үйдө жатуу, үйгө жатып, анан суусундукту көп ичип дарыланса болот. Бул азыркы мезгилде ошондо кечки күз, анан кийин кыштын башталыш убакта көп болот экен, бул. Ооба, кечки күз, кыштын башталышында ушул оору, сасык тумоо оорусу көбөйүп баштайт. Ушул суук мезгилинде баштала турган оору. Мына клиникалык белгилерин айтып бердиңиз, жакшы. Эң алгачкы дары-дармекти айтып бердиңиз, кантип эмне ичиш керегинчи. Бирок мындай тагыраак айтканда, биздин адамдарыбыз баары эле жакшы көрөт, бир нерсе кылса эле антибиотик ичип барышат да. Анда ошол дагы бир жолу белгилеп кетиңизчи, ошонун кереги жок деп. Эми бул сасык тумоо оорусу суусундукту көп ичүү менен, үйгө жатуу менен, эшикте жүрбөй, бизде эми айтып коет эмеспи, постельный режим деп. Ошондо үйдүн ичинде, өзүнчө бөлмөдө, өзүнчө идиш аяктары менен бир 3 күн лечение кылса, бул өтүп кете турган оору. Биздин илим-поздор айткандай, бул ооруну дарыласаң да, дарылабасаң да 3 күндө өтүп кете турган оору да. Бул эми биз айткандай, орусча айткандай, осложнение болбосо, бул 3 күндө, 5 күндө өтө турган оору.
өтүп кете турган оору да. Анан эми бунун пневмония болбосо, андан кийин гнойный бронхит деген бар, ошондой болбосо, бул антибиотиксиз эле дарылана турган оору. Сен мени бул ооруп жатканда үйдө жатып албастан обязательно үй бүлөлүк дарыгерлерге кайрылып, эмне ичиш керек, өзүнүн ушул состояние больного деп коет, ошону билиш үчүн үй бүлөлүк дарыгерлерди же үйгө чакырыш керек. Ошончолук дене табы аябай өйдө көтөрүлсө же басып бара турган болсо, үй бүлөлүк дарыгерлерге барып көрүнүп, эмне ичиш керек, суусундук ичиш керек. Если аябай өйдө, дене табы өйдө болсо, биз айтабыз, эми биздин протоколдор бар. Ошол 38,5 өйдө болсо, биз ошо дене табын ылдыйлата турган парацетамол деген дарыны назначение кылабыз, ошону ичсе болот. Анан өзү билип эле антибиотик ичкенге болбойт. Ал антибиотик биз айтып коебуз, эми бактериальная инфекция деп, ошондо гана назначить эте турган дары. Эми антибиотикти көп эле иче берсе дагы болбойт. Көп ичкенде адамдын иммунитети ылдый түшүп, анан бат-баттан оорумай болуп калат. Кесиптешим, мен баягы антибиотик боюнча дагы сурап кеттиңиз го, баягы ичпеш керек тууралуучу, анан жанагы кайсыл учурда ичиш керек деп. Мен бул жерде элдерди дагы түшүнүп кетет элем жагын, себеби көпчүлүк учурда баягы коркуп алдын алууга мүмкүнчүлүк табыш үчүн ошо профилактика түрүндө антибиотик ичип баштайт экен. Баягы өрчүп кетпесин деп, жата берсек өрчүп кетиши мүмкүн деп. Ошол сизден сурайын дедим эле да, кайсыл учурларда ошо сасык тумоо оорусу өрчүп кетиши мүмкүн? Үй бүлөлүк дарыгерге кайрылбаса, үйдө ооруп эле өзүнүн ошол дене табы абдан көтөрүлүп, өзүнүн биз состояниясы деп коебуз, ошонусу начарлап кеткенде үйдө жата берсе болбойт. Такыр эле бара албаса, анда азыр үй бүлөлүк дарыгерлер үйгө келет, карашат. Анда ошондой биздин регистратуралар бар, ошол жака звонить этип, үй бүлөлүк дарыгерди чакырып, анан көрүнсө болот. Жанагы өнөкөт оорулар дагы мындай кандайдыр бир таасирин тийгизиши мүмкүнбү? Ооба, өнөкөт оорулар эми чоң адамдарда, чоң кишилерде жанагы биз айтып атпайбызбы, гипертония деген бар, сахарный диабет деген бар. Ошолордун баардыгы сахары көтөрүлүшү мүмкүн, жанагы давлениясы көтөрүлүшү мүмкүн. Алардын дарылардын баарын кардиолог назначение кылган, эндокринолог назначение кылган, семейный врачтар контролировать эткен дарыларды да убагында ичип туруш керек. Дагы бир жолу айткым келет да, биздин эфирибизге канча дарыгерлер конок болушту, баардыгы айтышты. Биринчи өзүңөр эле дарылабай, эң биринчи кайрылгыла специалисттерге депчи. Бул учурда үй бүлөлүк дарыгер ар бир жашаган жердин үй бүлөлүк дарыгер мекемеси бар, поликлиника дейбиз. Ошол жерде сөзсүз түрдө кайрылып, анан кийин рекомендация алып, анан кийин туура дарыланса, эч кандай осложнениясы жок эле, аман эсен эле чыгып кетишет деп ойлойм да. Туура. Дагы бир менин суроом бар эле бул жерде. Сиз жанагы биологиялык кошумчаларга кандай карайсыз? Себеби баягы сасык тумоо менен ооруганда эле азыркы учурда кара тимин же болбосо дагы башка нерселерди ичип эле мен жакшы болуп кеттим же ошол жардам берди деген учурлар болот да. Сиздин көз карашыңыз кандай? Эми биз айткандай биологически активный добавки деп коет. Эми аларды биз медицина тармагында иштегендиктен биз аларды жазбайбыз, аларды ич деп да айтпайбыз. Болгону биздин Кыргызстанда кандай жашылча жемиштер өссө,
ошолорду жесе, ошолорду убагында жакшы тамактанса, ар бир адамдын иммунитети жакшы болот деп ойлойм. Каршысыз? Каршымын мен. Азыркы убакта аябай актуалдуу тема болду да, себеби дегенде буга чейин биз деген сөзсүз түрдө ала турган баягы кичинекей чагыбызда ала турган эмдөөлөрүбүз болсо, азыркы убакта элдин баардыгы эмдөө деген эмне экенин баардыгы аябай жакшы билип калышат. Ковидтен кийин ушул ОРВИ дейбиз, сасык тумоо каршы вакцина, эмдөө кантип алыш керек, качан алыш керек, канча жолу Алуу шартпы? Алуу шартпы? Бул эми сасык тумоого каршы жылына вакцинация жүрөт. Ар бир центр семейный медицина деп коебуз, үй бүлөлүк дарыгерлер поликлиникасында, мекемесинде жүргүзүлөт. Ушул сентябрдын аягынан баштап октябрдын аягына чейин ушул катуу суук бул элекке чейин жүргүзүлөт. Аябай азыркы учурда биздин ата энелер балдарына, ал даже кичинекей балдарына 6 айдан баштап алганга аракет кылып калышты. Мурда буга көп көңүл бурулчу эмес, азыр өзүлөрү сурап келип алып атышат. Бул аябай отрадно, с одной стороны. Анан 6 ай сайын ушуну алып туруш керек. Но биздин Кыргызстанда хоть ошо сентябрдын аягынан октябрь полный, ноябрдын башына чейин алып койсо, ушул сасык тумоо оорусунан такыр оорубайт деп айта албайм, бирок ооруса да жеңил ооруйт. Кимдер ошо биздин калкыбыздын кичинекей балдардан баштап карыларга чейин жасалат. Жанагы биздин айткан прививочный кабинет деп коет. Ошол жерде үй бүлөлүк дарыгерлердин осмотрунан кийин, рекомендация деп коет. Ошо рекомендациясынан кийин барып ар бир гражданин барып алса болот. Боюнда бар алса болот? Боюнда бар, эми бул боюнда кош бойлуу аялдар мындай вакцина ал деп биз айтпайбыз. Бирок алса болот. Сунуш киргизип. Сунуш бар. Анан кийинки суроо бул эрежеси. Атайын ошо эмдөө алыш үчүн даярданып барыш керекпи, анализ тапшырыш керекпи? Көбү билбейт да ошонучу. Эми бул сасык тумоого вакцина алыш үчүн эч кандай анализ тапшыруунун кереги жок, эч кандай даярдыктын кереги жок. Болгону гана здоровый болуш керек, оорубаш керек, дене табы көтөрүлбөш керек, өзүн жакшы сезиш керек. Ошол убакта барып алса болот. Эч кандай клиникалык белгилер демек болбош керек экен. Болбош керек. Анан дагы мен бир кызыктырып жаткан бир суроом бар эле. Былтыры баарыбыз билгендей эле сасык тумоо менен ооругандар адамдардын саны аз болду. А быйыл болсо абдан көбөйүп кетти да. Ошол эмне себептен деп сиздин оюңузду билейин деп жаткан. Эми бул сасык тумоо жылына боло берчү оору. Бир жылы көп болот, бир жылы аз болот, бирок экөөнүн ортосундагы процент анча деле өйдө төмөн эмес. Эми азыркы учурда сасык тумоо менен кичинекей балдар көп ооруп жатпайбы? Биздин азыркы клиникалар ачылып атат жаңы. Ошону мен айтаар элем да, ушул передача аркылуу энелерге, аталарга айтат элем. Ушул балдар ооруп баштаганда эртерээк, ушу үй бүлөлүк дарыгерлерге эртерээк кайрылып, ушу балам оорубат деле деп. Азыр көпчүлүгү айтып атпайбы энелер, жакшы болуп кетет деп ойлодум эле, үйдө отура бердим эле деп. Анан ошондойлуктан азыр мен ойлойм да, ушул больницаларга көп түшүп атат.
осложнениясы менен пневмониялар менен түшүп атат, ич өткөк менен да түшүп атат. Эми кичине ооруп баштаганда бир күн болуп ошол ооруп баштаганда эле үй-бүлөлүк дарыгерлерге азыр эми биздин современный ушундай Кыргызстанда жанагындай звонить болот, мобильный телефондор бар, звонить сураса болот, барса болот, эртерээк кайрылса, мен ойлойм ошол ооруган балдардын саны азыраак болот беле дегендей айтат элем да. Абдан туура айттыңыз да. Менин байкашым боюнча, менин дагы жаш балдар бар да, анан кийин биз дагы кичине ооруп калганда ана бүтөт, мына бүтөт деп эле биз деле көңүл бурбай жүрүп, анан кийин педиатрга алып барганда, анан кийин бронхит же болбосо пневмония болуп калыптыр да. Анан ошондо педиатр аябай урушканда, бизди силер чоң адамдар сыяктуу эле карап атасыңар деп, жаш баланыкы деген бул считанные секунды прям эметип кетет, осложнение болуп кетет. Бирдемсе бир клиникалык белгилерин көрсөңөр, дароо бизге келгиле деп ошондо аябай урушкан, аябай эсимде калыптыр да. Азыр сиз айтсаңыз да эстеп атпаймынбы? Дагы бир себеп бар деп мен ойлойм, баягы коңшума жардам берген дарылар бизге да жардам берет деп ойлодум эле деген окуялар болот. Анан дагы баягы аптекага барганда ошол аптекачы эжелер дарылар жазып берет. Ушундай окуялар дагы көп байкайм да, ошондуктан. Ооба, биз деле ошону көп байкап атабыз. Ушул аптекага, дарыканага барсак, муну ичсеңиз жакшы болот деп айтты эле деп. Эми азыр аябай чоң иштер жүрүп атат. Андай фармацевттер антип айтууга акысы жок. Дарыгерлердин азыр бизде атайын рецепттер бар. Ошол рецепт менен кандай ичиш керек, кайсы даарыны алыш керек, ошолор рецепт менен барып алышат. Анан менин кошунам моундай дары ичип атты эле, анан мен ошону ичсем болот бекен деп ичкендер дагы бар. Действительно, эми ар бир адамга өзүнчө индивидуально деп коет, индивидуально өзүнүн ден соолугуна жараша, өзүнүн ошол илдетине жараша дарыларды жазышат дарыгерлер. Ошондо ар бир ар кандай осложнениялар болбойт. Ар бир дарынын өзүнүн биз айткандай побочный эффекти деген бар. Аларды да караш керек. Ошон үчүн мен ойлойм, тиги кошунам бул дарыны ичип атты эле, мен деле иче берем деген болбойт. Ошол жерде дагы бир суроо жаралып жатат да, эмне үчүн ошол биздин жарандар ошо дарыканага барып, анан коңшулардын кеңештерине кулак салып, дарыгерлерге кулак салбайт. Сиздин оюңузча? Мен ойлойм, ушул бул ситуация ошол центр семейный медицинага барганда аябай көп, биз айткандай очередь деп коет. Ошол очередьте көп адам болсо, ошо күткүсү келбей, анан кетип калат дагы, анан тиги кошунанын назначениясын деле мен ала берейин деп ойлойт. Бирок андай болбойт. Эми биздин азыр центр семейный медицина деген дарыкана тармактарыбызда ар бир адамга 15 мүнөт бөлүнөт көргөнгө. Анан мен ойлойм, анча деле көп убакыт талап кылынбайт болушу керек. Күткөнгө күтүп отуруп, көрүнүп кайрылса болот деп айтсаңыз. Эң акыркы суроом бар эле Жикеге, жанагы ушул сасык тумоо тууралуу сүйлөшүп, эмдөө тууралуу, анан баягы ушул оорунун алдын алуу жолдорун дагы бир аз тагыраак айтып кетсеңиз, баягы иммунитетти чыңдоо үчүн. Себеби баягы биздин көрөрмандар отуруп, баягы оору жөнүндө айтты, бирок оорубаш үчүн эмне кылыш керек деп суроолор болушу мүмкүн. Оорубаш үчүн эми эң биринчи сууп келбедиби азыр?
суукта жылуураак кийиниш керек. Анан ошол кээ бирөөлөр кичине мен көрүп жүрөм көп эле ушул кичине күн ысып кетсе эле могу жаш балдар, подростоктор деп коебуз, студенттер чечине калышат. Ошо чечине калбай, жеңил кийине калышат. Ошондой болбой жылуу кийинип, анан биздин азыркы жанагы биздин транспорттарыбызда дагы аябай тыгын болуп атпайбы? Ошондой болбосо деп ойлойм да мен. Эми ушул Сөө ичинде тыгылып турганда баягы ысып тердеп анан суукка кайра чыгасың. Анан бири-бирине жөтөлгөн киши болот. Анын арасында биз айтып эле келатпайбызбы, жана дистанция деп. Дистанция жок, 1 метр эмес, 2 метр эмес, 1 метр дистанция жок. Бири-бирине жакын турганда, жөтөлгөндө, чүчкүргөндө жуга турган ооруда бул сасык тумоо. Ошон үчүн Ошол эле бет каптар, азыр бизде эч ким деле колдонбой калды го. ооба ушул сасык тумоо бири-бирине жукпаш үчүн адам ойлош керек да, мен өзүмдү гана сактабай, айланамдагы элдерди дагы оорутпаганга аракет кылайын деген ой болуш керек да. Ошол бет капты өзүм дагы кайра ооруп калбайын деген бар да, реинфекция деген. Кайра ооруп калбайын деген ой менен 3 саат сайын бир бет капты алмаштырып туруш керек. Андай болбой жатпайбы? Бир бет капты сатып алып эле ошол бет капты эле 2-3 күн тагынып жүргөндөр деле бар. Анан ошол бет капты 3 саат сайын алмаштырып турса, анан ошо дайыма бет кап тагынып жүрсө, жанагындай эшикте жүргөндө эмес, эми жанагындай магазиндерге киргенде, дарыканаларга киргенде, жанагындай продукты сатып алганы киргенде, ошо дайыма тагынып, транспортко киргенде дайыма тагынып жүрсө деп ойлойм. Мына достор, бүгүн биздин программабызда сасык тумоо темасы болду. Сасык тумоо жөнүндө толук айкын биз талкууладык. Бизге жардам берген биздин коногубузга чоң рахмат келгениңизге. Менимче биздин көрөрмандарыбыз аз болсо да бирок керектүү билимдерди алды болуш керек. Себебинде бул азыркы күндө, азыркы мезгилде абдан актуалдуу болуп аткан бул суроо. Келип бергениңиз үчүн чоң рахмат. Рахмат. Саламатта калыңыздар. Саламатта калыңыздар.